Кармандары дейли, сиздер менен кайрадан автопортрет программасы анын Эфирде болсо, алып эфирде алып баруучулары Жомарт Шайдылаев жана Шайыр Бакытбекова. Ал эми биздин төрүбүздө конокторубуз бар. Ал коноктор кимдер деп кызыгып жатсаңыздар, тааныштырып өтөлү. Адилет Үмүтбеков аттуу ырчы мырза жана анын продюсери Урмат Искенов. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кандай келип алсыңыздар? Жакшы келдиңиздерби? Кош келдиңер дейли биринчиден. Аябай сонун келдик. Эмнеси менен сонун болду? Ошо силер чакырганда эле сүйүнүп жетип келдиңиздер дейли. Жетип келдик. Учуп. Жакшы. Күздүн 2019 жылдын күз мезгилиндеги биринчи эфирге дагы силер кош келипсиңер дейли биринчиден. Экинчиден, автопортрет уктуруусунун негизги баягы өзүнүн өзгөчөлүгү десек болобу, өзүңүздүн баягы өмүр таржымалыңызды бүт айтып беришиңиз керек. Башкача айтканда, чыгармачылыгыңыз кандай башталды эле, качан башталды эле, балалыгыңыз каякта өттү эле, эмне болду эле дегендин баардыгын угармандар менен, өзүңүздүн күйөрмандарыңыз менен төкпөй чачпай бөлүшүп, ал эми угармандарга болсо айта кетели, 0705 00102 9 сандары сиздер үчүн кызматта. Биздин бүгүнкү конокторубузга кандайдыр бир суроолоруңар же болбосо өтүнүчтөрүңөр болсо, түз эфирде өздөрүңө жеткирип, ага ошондой эле өзүңүз каалаган жоопту аласыз деген ишенчтебиз. Анда эмесе биздин конокко суроолорду берип баштайлы. Адилет мырза, балалык чагыңыздан баштайлы, башынан баштап айтып бериңиз. Кайсыл күнү, кайсыл жылы, кайсыл жакта, кайсыл үй бүлөнү кубантып жарык дүйнөгө келдиңиз эле? Саламатсыздарбы? Мен алыскы Нарын облусунун Жумгал районунда жарык дүйнөгө келгем. 27 жаштан. Ошол айылдан 11'de бүтүп Бишкекке келдим. Бияка Бишкек шаарына келип музыкалык окуу жай Курункеевке тапшырдым. Ошол жактан чыгармачылыкка аралашып баштадым десем болот. Жакшы, сиз ошол эле замат мектепти бүткөн эмессиз да? Мектеп учурунда дагы баягы ырдап калган учурларыңыз болсо керек, э? Мен мектепте окуп атканда комузга тапшыргам. Ошо комуз курска барып комуз үйрөнүп, комуз чертчим. Демек ошол комузду үйрөнүп баштаганда эле музыкага болгон сүйүүңүз ойгонгон экен. Ооба, ошентип. Жакшы. Дагы мектептеги баягы кызыктуу окуялардан дагы айтып өтпөйсүзбү? Мектепте кызыктуу окуялар көп эле болду. Эсимде деле калбады ошо. Балким кыздардын чачына сагыздан жабыштырып кеткен чыгарсыз. Андайлар көп эле болду. Алардын эми кайсы бирин эстейин дебейсизби? Ооба. Санаганда эмессиз. Эми продюсериңиз тууралуу эми сиз айтып бергонсуз өзү отургандан кийин. Урмат мырза, сиз айтып кетсеңиз негизи эле өзүңүз тууралуу тааныштырып тааныбай жүргөндөр үчүн. Саламатсыздарбы, Манас радиосунун угармандары жана сиздерге да салам баарыңыздарга. Мен Жалал Абад областына караштуу Чаткал районунун Чакмак суу айылында төрөлүп, ошол жакта өсүп, ошол жакта окуп бүтүрүп бияка келгенбиз шаарга. Эми чыгармачылык жолуңуз ошол чыгармачылык жол Күрүнкеевден башталган. Күрүнкеевке 2013 жылы тапшырып, ушул Адилет экөөбүз чогуу тапшырганбыз. Мен эстрада бөлүмүндө окучумун, бул классика вокалды окучу. Ошол убакта эле дос болуп таанышып жүрүп, окуун бүткөн жылдары тил табышып анан иштей баштадык да чыгармачылыкка чогуу кадам коюп дегендей. Сизге бир суроо берип кетели дагы, андан кийин кайрадан Адилет байке көтөрөлү. Эмне себептен ырчылык кесипти өзүңүз аркалабастан продюсерликке өтүп кеттиңиз? Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт го, анын сыңарындай өзүбүз дагы ырдап ийбиз, аракет кылып атабыз. Анан ошого кошуп туруп ошо менеджер продюсерлик тармакты алып кетейин деп өзүмүн ырдай бербей башкаларды бербей өзүмдөгү энергияны башка бирөөлөргө чыгарайын деген ой менен. Демек энергияңыз ашып ташып турат экен. Эми ар дайым ашырабыз. Эми Адилет мырза, кайрадан сизге келе турган болсок, эмне себептен ырчылыкты тандадыңыз? Эмне себептен экен? Мен кичине кезимден бери жандырдым ошо ырчылыкка жакын болчумун. Кичине кезимден бери эле ырчы болом, музыкага жакын болчумун. Мен төрөлгөндө деле мамам жанын мен уктап атканда мамам магнитофонду коюп музыканы коюп койсок даяр экен музыканы окучу. Ошондо эле кичине кезимден эле ойгонгон окшойт музыкага. Жакшы, өзүңүз баягы ошол чыгармачылыктан эмнени күттүңүз эле жана ошондой эле канча жылдан бери чыгармачылыктын үстүндө жүрөсүз? Мен 2010 бери жүрөм чыгармачылыкта. 2010 бери кайнап келе атам десем болот. Качан бышасыз анда?
бышайын бышайын деп аткан түр бышып эле калды же. Бышып эле. Эми угармандарды көп күттүрбөй, биринчи атайын сизден бир чыгарма болсун. Каласаңыз кечке Бишкекте, каласаңыз өзүңүзгө жакканын. Биз коштоп туралы. Сиз каласаңыз Света Музыкада отурасыз. Ошентип туралы. Бүгүн татына, бүгүн башка. Көркөмү сулуу айлана. Бизи көбүз бульвар бойлоп баратабыз жанаша. Оо бульварда басабыз биз чайгана. Көп айлар көп жыл издеп, көп күлдүн жеттин иске. Махабатым таптым күбө бол кечке Бишкек. Күбө бол кечке Бишкек. Күбө болчу күбө бол сен кечке Бишкек. Айнаралей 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 айнаралей. Сүйүк кумарбы ширин кумардын деңизине чөмүлүп кучактадым кучак жайдым баратабыз жанаша. Оо бульварда басабыз биз чайгана. Көп айлар көп жыл издеп көп күлдүн жеттин иске. Махабатым таптым күбө бол кечке Бишкек. Күбө бол кечке Бишкек. Күбө болчу күбө бол сен кечке Бишкек. Баракелди, колчоңор болсун дейли. Жакшы. Ыр тууралуу суроо берип кетели. Ушул кечке Бишкек ырыңызды мисалы бирөө жарымды жактырып анан жаздыңыз беле, же жөн эле баягы илхом келип кеткенде кечке Бишкектен басып баратып оюңузга келди беле? Бул чыгарма меники эмес негизи. Бул чыгарма кыргыз эмгек сиңирген артисти Бекбербиев байкебизге таандык. Ошо Бекбербиев эски ыр экен, ошо ырды эч ким ырдай эле экен, анан ушул ырды жактырып калып ырдап чыккан. Негизи эле сизди эмне баягы ышыктандырат, же болбосо эмне музаңыз ким же эмне деп сурайлычы? Баягы Алык Лосмонов эми мисалы Көлдү карап алып аябай көп ырларды жаратса, сиз балким кечки Бишкекти карап алып ырларды чыгараттырсыз? Мен өзүм музыканы көп угам, аябай күндө угам музыка. Ошол музыкадан көп нерсени алам да. Музыка болгондо жөн гана жанагы сөздөрү жок, композиторлор жараткан эле музыканы. Көбүнчөсүн кайсы композиторлордун? Мен өзүм көп ырларды угуп, өзүм дагы өзүм композитор деп болот, обон жазып ырчыларга обон жазып жатам десем болот да көбүнө. Ошо кимдердикин көбүрөөк угасыз бирок? Бетховендикин көп угам. Эми баягы эмне десек, сиздин өзүңүздүн баягы чыгармачылыкка койгон үмүттөрүңүз азыркы учурга чейин жана кыялдарыңыз, и ошол кыялдардын канчалык канча пайызы орундалды, ишке ашты? Бир 50% десе болот го эле. Алар менен деп көп деп койбодуңбу? Көп болуп калды. Эми кыялдарыңыз сыр болбосо бөлүшүп кетсеңиз, кандай кыялдарыңыз бар? Балким Мирбек Атабеков сыяктуу ар бир ырыңыз хит болушун каалайсызбы, же балким аябай глобалдуу масштабдуу концерт коюуну пландап жатасызбы? Сиз айткандай азыркы жазган ырларым ошо элге жетсе деп кыялданам. Менин ырларымды да башка бирөө ырдаса деп, ошо ырым Кыргызстан гана эмес башка жакта укса деп, өзүм чыгарган ырларымды, өзүм чыгарган обондорумду башка Казакстан болобу, Өзбекстан болобу, ошол жактагы адамдар дагы өзүм мен чыгарган ырларымды ырдаса деп ушуна. Ар бир адам кыялданса керек чоң сахнага концерт берип. Мен деле ошондой кыялданам. Азыркы кыялдарыңыз ушундай экен, ал эми бала чагыңыздагы кыялдарыңыз кандай эле? Бала чагымда балким космонавт болгуңуз келген? Жок, бала чагымда деле ошо ырчы болгуңуз келген э? Жакшы, демек бала чагыңызда эле мен ырчы болом деп көзүңүз жеткен? Оюм алмашкан жок, чыгармам. Жакшы, таарыйга келип атам.
Мындай коштоп жанды. Урмат мырза да кичине зэрип кетти окшойт. Экөөңүздөрдүн баягы айтып калбадыңызбы? Айтып калбадыңызбы досум депчи? Экөөңүздүн достугуңуз качан башталды эле жана ошондой эле ушул ырчылык жакта баягы ырчы композитор, ой, продюсер болуп качан бириктиңиздер эле? Ошол тууралуу кенен кесире айтып берсеңиз. Таанышып ошо 2013'ten баштап таанышып баштаганбыз. Окууга жаңы келгенде. Андан кийин ушул экинчи курста үчтү бүтүп баштаганда жакын болуп баштадык да. Ага чейин жылдызыңар келишпи, бири бириңерди карабай жөөлөп өтүп, алысыраак болуп жүргөнбүз. 3-чү курстан баштап жакын болуп, чогуу жүрүп калдык. Ачка жатканда көбүрөөк акча берип калды мага деп коём. Кимибиз берди керек? Айтык деп. Ошол күндөн баштап окууну бүттүк, ийгиликтүү аяктап, анан мен да ошол радиолордун биринде Минчкалда жүрүп калдым, бир аз иштеп. Анан ошол жактан ошол менеджер, продюсер болом деп өзүмө максат коюп, анан иштеп баштадым да. Буюрса жакшы, азыр жакшы эле ийгиликтерди басып баратабыз. Анан ошондо Адилет мырза, сизге суроо. Сизге Урмат мырза келип айтты беле, мен сенин продюсерин болуп берейин, мен сенин жылдыз кылам деп. Же сиз өзүңүз барып айттыңыз беле? Урмат, мен продюсерин болуп кичине мени. Мен айтып койдум, мен айткам негизи. Адилеттин талантын баалайм да мен. Адилет башкачылар караганда көп жерлерге барып жүрөм, мындай өзүнчө бир таланты бар да. Башка жактарда ырдаганда кубулжуган үнү бар башкачылар караганда. Ошондуктан баалап, муну аракет кылса баары болот дегендей аракет кылып буюрса жакшы деңгээлде чыгабыз. Жакшы ийгилик. Жакшы, албетте силердин дагы максат, ойлогон ой тилектериңердин баардыгына Манас радиосу жана ошондой эле биз да тилектешпиз дейли. Рахмат силерге. Жана ошондой эле 0705-00-102-9 сандарына келген смстерге көңүл бура турган болсок 28-16 менен аяктаган угарманыбыз Салам Манас радиосу, Салам автопортрет, эмнеге мурунку жума чыккан жоксуңар дейт. Аны дагы түшүндүрүп кетебиз. Бүгүнкү коногубуз Адилет Үмүтбековго суроо дейт. Мен сиздин ырларыңызды аябай жакшы көрөм, өзгөчө жүрөгүм деген ырыңызды. Эмне себептен 2 жылдан бери ыр дагы, клип дагы жок, тынчып калдыңыз дейт? Өзүң айтасыңбы же мен айтам? Бизге айырмасы жок, негизинен угарманыбыздын суроосу жоопсуз калбасы болду. Чоң рахмат. 2 жылдан бери токтоп калгам, себеби мен өзүм башка жумуштарыма алек болуп, башка ырчыларга оон жазып берип алаксып калдым. Өзүмө колум бошобой. Эмне өзүңүздү ошондо экинчи планга коюп койдуңузбу? Жок, экинчи план, мен өзүмө дагы ырларды жазып атам, кудай буюрса жакында чыгат алар дагы. Анда сүйүктүү угарман, сиздин дагы буюрса тилектериңиз жакын арада орундалат экен. Жана ошондой эле биздин мурунку жума чыкпай калганыбыз эмне болду эле? Дем алыш болгон, э? Майрам болсо керек балким. Жок, мурунку жумада Аян агасымова келген, чыкканбыз. Жок, андан мурунку жума болчу. Ага, күндөн адашып атам эмнегедир. Эми албетте алдыбызда ушундай таанытуу ырчылар турганда күндөрдөн да адашып калат экенбиз. Эфирди андан ары уланта берсек, сизге суроо берейин. Адилет мырзам, хайп үчүн эмнеге даярсыз? Хайп үчүн эч нерсеге эле даяр эмесмин, өзүм жактырбайм ал нерсени. Демек сиз бир калыпта жүргөндү жакшы көргөн адамдардансыз, э? Жакшы, дагы бир суроо берели. Бир күндө, мисалы үчүн, кыздарга суроо берсек, муну жообун билебиз да, бир күндө канча жолу селфи кыласыз? Балдарга берип көрөлү дейм. Мен өзүм сүрөткө көп түшө бербейм, сүрөттөрүм деле аз. Түшкөндө эле өлбөйм деп коесуз. Жана келатты эле бир эки жолу. Урмат мырза күлүп калды. Урмат мырза көбүрөөк чыгат окшойт, э? Ооба, эми артта калган күндөрдү сүрөт менен эстейсиң да. Баарын эле реклама кылбайм, бирок жакшы жерлерде түшүп көрөм. Анткени артка коюп койсоң, мисалы эскерип 10 жыл өткөндөн кийин, 20 жыл өткөндөн кийин ушул күндөр жакшы болчу деп эстейт экенсиң да. Аны артта калган сүрөттөр менен эстеп, ошондуктан мен дайыма сүрөткө түшүп турам, бирок жакшы. Ух, тамагым уруудат. Кечиресиз, мен да угармандын баягы айтканына кирип кетип, азыр инстаграмга кирип карасам, чын эле мурунку жума Аян агасымга келиптир да. Анан балким угарманыбыз укпай калгандыр, балким андан мурунку жума менен алмаштырып аткандыр. Мен да угарман айтса эле, чын эле мурунку жума эфир болгон эмес экен деп атпаймынбы?
Бехтан, сен өзүңдү шектендирип койдуң окшойт, э? Аян Агасымовадан сизге суроо бар, аны анаанараак кичине сырсандыкка сактап кое туралы. Аян Агасымованын суроосуна менин оюмча ачык жана так жооп бересиз деген ишенчтебиз. Анан азыр эскертип коелу. Сиз эфирдин аягында мындан кийинки коногубузга суроо калтырышыңыз керек, андыктан азыртадан ойлоно бериңиз. Дейли. Суроо демекчи, эми биздин атайын рубрикабыз дагы бар, бал суроо деген. Ал рубрикабызда атайын кичинекей бөбөктөрдөн келген суроолор камтылган. Жана ошол суроолорго так жана чынын жооп бересиз деп сөз бересизби башында? Бирок суроолор анча деле оор эмес. Анча коркпоңуз, бирок кичинекей балдардын суроосу. Мына эмесе биринчи суроо. Кандайсыңар? Менин атым Ажилет. Силер деген бир күнү кыз болуп ойгонуп калсаңар, биринчи эмне кыласыңар? Сиздин адашыңыздын суроосуна кандай жооп берет болдуңуз экен? Кыз болуп ойгонуп калсаңыз, эмне кылат элеңиз дейт? Биринчи эмне кылат элеңиз дейт? Кыйкырсам керек. Ошо кантип кыйкырмаксыз? Үнүн туура бербесип кантип кыйкырмаксыз? Апа деп. Жо, болгону кыйкырганда эмне деп кыйкырат элеңиз деген мындай суроо болуп атат да. Кызык болуп ошол. Мындай болуп атат да, эркек болуп эле жүрүп анан бир күн эле турганда кыз болуп калат, э? Ооба. Сиз да жооп бере берсеңиз болот, кааласаңыз. Кыйкырыппа? Балким. Жо, сиз мүмкүн балким кыйкырбайт. Күскү барып каранасыз балким. Балким көйнөк кийип көрөсүз. Барып элем деп. Же боёнусуз. Огош деп селфиге түшүп кайра-кайра. Мынтип, э? Билбейм, ал ошол убакыт келгенде может көрмөкпүз да. Элестетип көрбөгөн экенбиз. Балким жагып калмак деп коебуз. Кийинки суроо. Саламатсыңарбы? Менин атым Темирлан. Неге күндө май чыкпайт? Күндөн май чыкпайт. Неге күндөн май чыкпайт дейт? Адамдардан чыгарып атпайбы? Жакшы жооп. Кийинки суроо. Менин атым Хадича. Момпусу жакшы эле курт жакшы. Курт жакшы го? Эмнеге? Адамга ден соолугу пайдалуу. Демек момпусу зыян. Менинче ойлойм, мен момпусу көп сорор беткем. Жакшы. Момпусу ырчылардын тамагына да зыян болуп калышы мүмкүн, э? Бирок жаштар жакшы көрөт, э? Жаш балдар, э? Жаш балдар. Кийинки суроо. Саламатсызбы? Менин атым Сезим. Чөнтөгүңүздө канча акча бар? Чөнтөгүмдө 250 сом эле бар. Үйгө кеткенге. Жакшы. Кийинки суроо. Менин атым Жумагүл. Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада дейби? 28-де го. Математикаңыз аябай жакшы экен, э? Же балким 31 августта Ала Той антына чыгып келдиңиз беле? Жок, барган жок. Кийинки суроо. Салам, менин атым Чыңгыз. Акыркы жолу кимге эмне белек бердиңиз эле? Ачык айтам. Мага белбей болгонсуң, эсиңдеби? Балким май кызматкерлерине диск бергендирсиз, э? Жок, бере элекмин. Эч кимге деле эч нерсе бере элек экен. Анда эмне белек алдыңыз эле? Эмне белек алдым? Костюм ушум алдым. Мамам костюм ушум подарок этти мага. Жакында эле туган күнүңүз болду, э? Адашпасак, туган күнүңүз менен, өтүп кеткен туган күнүңүз менен Манас радиосунун жалпы жамаатынан куттуктап өтөлү. Чоң рахмат. Кийинки сурообуз. Менин атым Эмир. Кыздар эмнеге юбка кийет? Алар кыздар да. Кыз болгон үчүн элеби? Эми сиздин оюңуз эмнеге кийет деп? Мүмкүн сиз деле ойлонуп көргөндүрсүз, көчөдөн өтүп баратып юбка жана өтүп бараткан кызды көрүп анан эмнеге кийип атат болду экен депчи. Кыйналбай, шым эле кийип албайбы деп. Эркектер шым кийиш керек, аялдар кыздар юбка кийиш керек дегендей эле го. Макул, а эркектер эмнеге анда юбка кийгенге болбойт? Эркек да, э? Жооп бересиң, э? Сен деле жооп беремго? Сен деле жооп беремго? Кыз ошон үчүн
Анда акыркы сурообуз. Менин атым Айдар. Менин сизге суроом бар. Сиз президент болсоңуз эмне кыласыз? Президент болсом. Мен президент болсом иштемекмин деп. Эмнелерди кылып иштемексиз? Эң биринчи кайсыл жумушту аткармаксыз? Эң биринчи. Балким жолдорду оңдомоксуз. Балким макул ал иштериңизди айтпай эле коюңуз. Инаугурацияда эмне деп сүйлөйт элеңиз, ошону айтыңызчы. Инаугурация заминде. Кандай алып сүйлөш керек, сен сүйлөп берчидин. Адилет мырза ойлонуп турсун, ага чейин Урмат мырза, мүмкүн сиздин дагы бала чагыңызда баягы кыялдарыңыз болгон. Эми баардык эле балдарды колгон болуш керек, мен президент болом. Мурункулар космонавт болом десе, кийинкилерин баары эле президент болом дейт да. Менин максатым президент болуу жок болчу негизи, бирок негизи саясатта саясатка кызыккан кишимин да негизи. Демек президент болсом муну кылмакмын деген же монтмекмин деген оюңуз бар? Оо, бар. Андай максаттар көп эле. Президент болом деген ой жок, бирок саясаттын бир тармактарында иштейин деген кыялдар бар да. Эми президент болуп калсаңыз эмне кылат элеңиз? Президент болуп калсам, биринчи президент болуп калсам өзүмдүн айлана чөйрөдөгү адамдарды тазаламакмын башында. Анан Кыргызстанга. Демек Адилет Үмүтбеков алардын катарында болуп калмак. Может болуп калмак. Айта бериңиз. Анан ошо Кыргызстандын өнүктүрүү жолдорун ойлоп, мисалы азыр карап көрсөң, элдердин баары эле саясаттагы кишилерге көп эле нааразы да. Иштебей атат. Бирок биз өзүбүз айта беребиз ал жака баргычча. Ошол тармакка барып калгандан кийин анан ошол жолу түшүнүшүбүз мүмкүн да. Барбайынча биз ар түрлүү сөздөрдү айтып, жамандап коюшубуз мүмкүн. Мен ошентип ойлойм, ошол барганда түшүнөбүз го ошол саясатты деп. Мүмкүн силер деле мени жамандап калат болушуңар керек деп бүтүрүп коюңуз. Ошондой го дейм. Ойлоп бүттүңүзбү Адилет мырза? Мен деле ошо Урмат айткандай эле. Экөөңүздөр мындай баягы кошоктошкон торпоктор сыяктуу эле экенсиңби? Бирөө башын каяка бурса, экинчиси да ошол жака кете берчи. Мен деле ошентип өйрөм, мен деле өйрөм. Бирок ошол үчүн дагы экөө кандайдыр бир жумушунан дагы баягы ийгиликке жетишип, экөө чогуу биримдикте иштешкен үчүн дагы ушундай деңгээлге жетти деп да койсо болуш керек, э? Туура. Эми кайрадан WhatsApp-тагы SMS-терге көңүл бура турган болсок, 8856 менен аяктаган угарманыбыз салам атым Алина дейт. Адилет мырза, айтсаңыз, сиздин эң биринчи сүйүүңүз ким болгон дейт? Сен. Кандай жүргөндө болду го? Окуп жүргөндө? Мектепте? Мектепте. Университетте окуп жүргөндө. Ошо ошондой болду. Жок болушу. Аябай кенен айтып берет экен деп күтүп атканбыз, аябай. Кенен айтты да анда эн эркин. Анда биз ошону улап сурайлычы. Азыркы учурда бойдоксузбу же бойдок эмессизби? Бойдокмун. Үй бүлө курууну качан пландап жатасыз? Буюрса, 2 жылдан кийин го. Жана ошондой эле угармандарыбызга күмүш сырга кылып кетели, сизге кандай кыздар жагат? Мага кандай кыздар жагат? Токтоо мүнөздүү, акылдуу, ыймандуу кыздар жагат. Ушул 3 критерийге дал келген кыздардын баардыгы Адилет Үмүтбековго жаза берсеңиздер болот. Жүрөгү бош экен. Жана Инстаграмдан чыга турган кабардын астынан анын номерин да жазып коебуз. Буюрса. Дагы биздин WhatsApp номерибизге дагы келген SMS билдирүүлөрдү дагы окуйлу. Салам Манас радиосу, кутман күн каалайм, эфирге ийгиликтер болсун. Жана мен Адилет мырзага болгон суроом бар эле дейт. Жашооңузда болгон ыңгайсыз бир окуя барбы дейт. Аябай уялган учуруңуз болду эле деген экен аягы 13:26 менен бүткөн угарманыбыз. Андай менде ыңгайсыз болгон концерттерде ошондо болгон чалым тизелеп отуруп калган. Анан уланттыңыз беле ырдаганды? Ооба, улантып кеткем. Кайсыл ырды ырдап жаттыңыз эле ошол учурда? Ошолорду кечки бишкектилерди аткан башы. Тизелеп алып анан кечки бишкек. Жок, туруп кеттим. Күбө бол, күбө бол деп кыйкырдыңыз. Кайра туруп кеткем, ошо ыңгайсыз болгон ошо элдин көзү. Эми ал сахнанын ичинде экен да, балким жашооңузда жөнөкөй эле мисалы үчүн маршруткада кетип баратканда бирөө келип, ай сен карызды качан бересиң деп бирөө желкелеп, балким башка бирөөгө окшуштуруп алган сыяктуу ыңгайсыз учурлар болду эле. Андай боло электе. Сахнадан тышкары боло элек, э? Боло элек.
Эми дайыма ар дайым конокторубузга бере турган сурообузду берели. Өзүңүздү үч сөз менен мактап жана үч сөз менен жамандап бере аласызбы? Мындай кылып алып, негизи адамдар өзүнчө өзүн жамандаганда көбүнчө мен жалкоомун, уйкучумун, анан дагы бир нерсени кошуп коет да. Урмат мырза, Адилет мырзанын үч жаман сапатын айтып бербейби? Чынында ошондой кылам, э? Андан кийин өч аласыз, Адилет мырза. Жаман сапаттары, мага жакпаган сапаттары. Жок дебейт деген ишенчтебиз. Көп уктайт. Кеч турат. Чалсаң байкап калам да, мен да чалсам кээде албай калат да. Анан башка учурлар чок отуруп калган учурда бирөө чалсам өтүп азып коет да кээде. Ошондо мага чалганда да ушинтип ошондо мен да чалганда албай калат го деп ойлоп калам да кээде. Үчүнчүсү сапаттары бар, анан дагы үчүнчү сапаты калгандар баары эле жакшы го дейм. Инстаграмда менин сүрөттөрүмө лайк баспай коет деп. Жок, андайдан айтпайбыз. Калган сапаттар баары эле жакшы го дейм. Жакшы. Эми Адилет мырза, жүрөгүңүзгө тийдиби тийген жокпу? Негизи айтып өзү деле мындай күндө эле айтты. Тийчигер айтып кой. Макул, анда сиз дагы Урмат мырзанын жаман сапаттары менен бөлүшүп кеттиңиз. Бетиңе эле айта берейин, э? Айта бериңиз. Урматтын эмне жаман? Урматтын жаман деле эмелерин көрө элек экен. Эми жаман эмес мындай жиниңизге тийген жакпаган бирдемкелер болуп калат го мисалы. Ой, урмат ушунусу болбосо кичине жакшыраак болот эле, ушунусу болбосо кичине адам эле болуп кетет эле деген мүмкүн оюңуз бардыр? Көп сүйлөйт. Мына чыга баштады. Көп сүйлөйт. Бирөөгө мен мисалы үчүн бирөөгө айта албайм, эми айтпай эле болуш керек го деген нерсе бул айтып салып эле ошо. Ал жерди ачып кетти. Айтылып кетти өзү эле да. Сүйлөбөй турган кереги жок сөздөрдү айтып салат. Ошо мисалы. Үчүнчүсү? Ошосу жакпайт. Үчүнчүсүн айттым окшойт. Эми макул, жамандаш баягы жаман сапаттарын айтыш оор болуп атса, эми макташ оңой эле болуш керек, э? Эми мунусун тескерисинче Адилет мырзадан баштайлы. Урмат мырзанын мактап бериңизчи үч сөз менен. Урматты мактап берсем кандай десем, жакшы бала, эчтекеден тартынбайт, уялбайт, оюн айтат, кыскасы мыкты жигит десем. Бул бир сөз менен мыкты жигит. Адилеттин эң жакшы сапаттарынын бири бул жөнөкөй да. Кандай адам болбосун бирдей мамиле кылат. Улуу кичүүнү сен кичүүсүң, улуусуң деп бөлбөйт да. Анткени биз окуп жүргөн учурда бизден кичүүлөр да биз менен курсташ болуп окуп калган учурлар болгон. Аларды сен кичүүсүң деп башкалар бөлсө, бул бөлбөчү да, баары бирдей карайт. Ошол сапаты чыгат жөнөкөйлүгү. Анан эмгекчил, бирдемкени кылайын, бирдемкени бүтүрөйүн деп жүрөт дайыма. Ошонун үстүндө иштеп жүрөт. Калган сапаттары баары эле жакшы негизи. Булары андан да жакшы, э? Баары эле сапаттары. Ошон үчүн азыркы учурда достошуп жүрөбүз. Аябай жакын болуп жүрөбүз. Эми кийинки жылдары кандай болуп кетет билбейбиз, бирок азыркы учурда аябай жакын болуп. Үйлөнүп кетсе карабайт деп шектенип коесузбу кээде? Карабай кетеби деп. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дейт го. Анысы кандай, Адилет үйлөнсө, буюрса, жубай жакшы болсо бизди катташтырып ушундай кылып кетет го деп ойлойм. Дагы бир критерий кошулду, э? Жана критерийлердин арасында жөнөкөй, түшүнүктүү, анан ыймандуу болчу, э, кыздарга болгон. Эми төртүнчүсү болуп урмат менен менин карым катнашым үзбөй турган деген төртүнчү критерий кошулду. Ойлоп коесуң кээде. Кээде мисалы байкелериң байкап каласыз го, аялдар катташпай ушинтип бөлөт деп. Ошол сыңарындай кээде Адилет экөөбүз дагы, Адилет экөөбүздүн жубайы жакшы болсо экен, бирибизди катташтырса экен деген ой болуп калат. Мисалы угармандарыбызга 705-00-102-9 сандарын эскерте кетели, жана ошол жакка келген смс билдирүүгө көңүл бура турган болсок, 85-41 менен аяктаган угарманыбыз Салам Манас радиосу, биз сиздерди жумуш учурунда угуп жатабыз. Атым Диана болот дейт. Онлайн угуп жатабыз, эфир өтө кызыктуу болуп жатат. Суроом деле жок экен, берейин десем, ийгилик каалайм сиздерге. Чыгармачылыкка мыкты изденүү, жаңы ырлар каалайм, Диана деп бүтүргөн экен. Рахмат, рахмат.
Дианага чоң салам. Эми Диананын ордуна биз суроолорубузду уланта берели. Алдыдагы пландарыңар, максаттарыңар эмнени, билбейм, эмнени жаратып, мүмкүн жаңы ырдын үстүндө иштеп атасыңар, жаңы клиптин үстүндө же жеке концерт өткөрүүнү пландап жаткандырсыз, же кандайдыр бир чет элдик конкурска катышууну пландап жаткандырсыз? Мен азыр жаңы ыр изденип атам. Жаңы ыр жазырсам, Кудай буюрса, ошонун үстүндө иштеп жатам десем болот. Ал ыр тууралуу айтып кетсеңиз болобу, же азырынча ал мындай жөн эле ойдо элеби, же эч нерсеси даяр эмеспи? Үч төртөн чыгарып койгом, ошо жакшысын, майын чыгарып элге тартуулайм десем. Бизге эксклюзив кылып, баягы ырыңызды анонс кылып, ошол үч ырыңыздын биринин бир куплетин ырдап бере аласызбы? Жок, ал уже ырларым тилек, мен азыр обондорум даярдап атам. Түшүнүктүү. Мүмкүн жеке концерт өткөрүүнү пландап жүргөндүрсүз? Жеке концертке азыр аны продюсер жооп берет деп коебуз. Эрте го, аны урмат чечет. Жеке концерт, чакан концерт берели деген ой бар. Чаканыраак. Качан, каякта дегендей экөөңүздөр тең баягы эмне десем сөздү мындай сууруп алмайынча бербейт экенсиңер да. Кыска кыска жооп берип коеп. Кенен кесири айтып негизи Адилетке көп эле айтып жүрөбүз. Анткени Адилеттен кийин чыккандар деле өзүнүн жеке концерттерин берип жүрөт. Анан Адилетке деле айтып атам, сунуш кылып көп эле буюрса могу кыштан кийин беребиз го деп ойлоп атабыз. Жакшы, буюрса концертиңерге дагы ийгилик каалайлы, чыдамсыздык менен аны дагы силерди да чакырабыз буюрса сөз. Сөз түрдө барабыз, унутпасаңар. Анан ал жака барып. Эми Адилет мырзага кайрадан эле баягы автопортреттин алкагындагы суроолорго өтө турган болсок, сиз өмүрүңүздө таптакыр кылбай турган нерсе эмне? Өмүрүмдө кылбай турган. Мен ушуну кылбайт болчумун деген нерсеңиз бар. Балким кыздардын көйнөгүн кийбейм деп айтаттырсыз. Балким таптакыр эле кандай десем эми тоодон секирбейт болчумун, же балким балмуздак жебейт болчумун деген сыяктуу нерселер болсо эмнени кылбайт элеңиз? Мен өмүрүмдө кылбай турган нерселер бүт эле нерселерди кандай десем сиз айткандай эле баарын кыла бересизби? Жок, кылбайм. Ал жакта бар да баягы кылбай турган нерсе кылчу нерсе дегендей. Чачыңызды кызыл түскө боетат белеңиз? Жок, кылбайт болчумун. Сахнага чыгып кыздардын кийимин кийип алып ырдайт белеңиз? Жок. Эми ушул сыяктуубуз негизинен санап кете берсеңиз болмок. Биздин шайыр жардамчы болду окшойт. Демек кайсынысына токтолдуңуз? Экөөнү тең кылбайт болчусуз? Экөөнү тең кылбайт болчумун. Үчүнчүсүчү? Үчүнчүсүн дагы ойлоп таап чыкпайсызбы? Үчүнчүсүн балким азыр айтып койдуңуз да, мисалы үчүн менин чачымды кызылга боетпойт болчумун, кыздын көйнөгүн кийбейт болчумун десеңиз, продюсериңиз эртең ушул экөөнү эле кылбайм дебедиң беле, калгандарын кыласың да деп туруп бир нерсени кылдырып койсом деп. Сизден көрөбүз архивден деби? Ооба, азыр айтып алыңыз дейли. Мен өзүм чачымды ушу узунураак бойдон эле калтырам, чачымды кыскараак кылбайм деп ушундай. Өзүм чачымды кыскартып алсам мага жарашпайт, ошон үчүн чачымды кыскартпайм деген. Жакшы. Урмат мырза, бияктан кичине кыстарма кылып архивтен көрөбүз дегениңизге караганда, Адилет мырзанын кыздын көйнөгүн кийип алып ырдаганы барбы архивиңизде? Архивде жок, бирок эми чыгармачылыкта ар түрлүү окуялар болот да, алдыда айта албайсың мындай деп. Эми ошого байланыштуу чыгармачылык чөйрөдө болуп калса, может кийип калышы мүмкүн да, алдын ала айтыш кыйын да. Анткени бир эле Адилет кийбейт да, чыгармачылыктагы чөйрөдөгүлөр баары эле бир актерский мастерствода аткарып калган учурлар болуп отурчулар, ошол убакта может кийип калышы мүмкүн, ошого айтып атам да. Демек продюсериңиз чечет экен. Эми баягы мурунку коногубуздун, жок, сизден биринчи бир ыр суроону өтөлү, андан кийин анын кайра суроого өтөлү. Эски чыгармалардан Абижан Темировко экебиздин Ала Тоо деген чыгармасын ырдап берейин. Өмүр кечи улап токтобой, мезгилсиз ат чексиз кыялдай, тоо башында бүркүт толгонуп, тоонун бетин аяп кыялбай,
кереметтүү аппак ала тоо кылым келет сени эскерип кыргыз үчүн тойдо төрөлгөн түбөлүктүү сенсиң эстелик алыс кетсе эгер урпагым түшкө кирет тарча жерлерин табияттын ыйык бейишин ким сүйбөсүн кыргыз жеримди кереметтүү аппак ала тоо кылым келет сени эскерип кыргыз үчүн тоодо төрөлгөн түбөлүктүү сенсиң эстелик айланайын аппак тоолорум касиеттүү бийик соолорум баракелди дейм дагы мындан мурунку ырыңыз сүйүү темасында болсо эми бул ырыңыз болсо баягы атайын мекенге ата журтка арналган же болбосо патриоттук деп эле кыскартып айтып койсок болот э өзүңүз негизинен кайсы жака көбүрөөк басым жасайсыз мисалы сүйүүгөбү же болбосо ошол ата энени сүйүүгө болгонбу же ошол эле мекенге арналган дейлинчи сиздин жүрөгүңүзгө кайсы чыгармалар көбүрөөк жакын мага сүйүү жөнүндө мекен жөнүндө чыгармаларды чыгаргым келет негизи ырдагым келет диапазону бийигирээк ырлардан ырдаганды жактырам ошол мен ырларды ошо жакшы чыгарма болсо элге жете турган чыгарма болсо ошолорду ырдагым келет жакшы сизге мындан мурунку коногубуз аяна касымованын суроосун узаталы жопириңе даярсыз э мейли коркпой эле коюңуз коркунучтуу эле эмес аракет кылабыз деп коеюн жашооңуздагы эң экстремалдуу болгон окуя эң экстремалдуу болгон окуя дегенде мисалы мүмкүн экстремалдуу бир нерсе кылгансыздыр же жөн эле экстремалдуу нерсеге күбө болуп калгандырсыз азыр адилет мырза кайра ойлонуп алсын урмат мырза сизден сурай кетеличи сиздин жашооңузда балким экстремалдуу нерселер болгондур эмне кандай десем сразу жооп бериш кыйын экен негизи э ойго ар түрдүү нерселер келе берет го анан сыңарындай азырынча жакшы эле нерселер келип атат оюңузга э жаман ой тез келет жакшы ой кеч келет деп коет го жаман ой келип калат экен мына убакытты чоюп атат байкап атасыз э адилет мырза сизди көбүрөөк ойлонуп алсын да ошол сыңарындай көп эле келет негизи бирок анын баары эсте жок болуп атат азыр жок бизге баарынын кереги жок эсиңизде калганы эсте калганы мүмкүн дос балаңыз менен дос балаңызга неме жубай кылабыз деп кыз ала качкандырсыз ай андай көп деп коебуз болгон бирок ала качуу деле болгон баягы ала качуу жөнүндө айтып коеюн анда э эсте калыптыр анда бизден ошо угармандарга сиздер баягы айтып коюп атпайсыңарбы суроо берсек ооба андай болгон ала качуу болгон деп бирок угармандарыбызга баягы сыр болуп калып калып атпайбы анын баарын айылдалчубуз айылдоочумун айылда ошо балдар үйлөнөбүз деп калып ошо бишкектен алып келебиз деп калды да кызды анан дос балабыз кыз менен сүйлөшкөн болчу анан бала негизи үйлөнөйүн деген деле ой жок болчу да анан биз баарыбыз эле балдар сен үйлөн короче алып келесиң кыз менен сүйлөшүп жүрөсүң го барсаң эле макул болот да деп баарыбыз күлөп жибергенбиз анан анын арасында үч бала бияка келген бишкекке келип кызды алып кетип жолдо уже кармалып калган да кармалып анан аларды ошол күнү эле алып барып камап коюшту камап арасында сиз барсызбы жок мен жокмун бирок тиякта биз күлөгөн болуп атпайбызбы алар камалганда алар камалып унчукпай туруп өткөн да тиякта айылда жүргөндөн кийин жибергендер биз күнү эле болуп калат экенбиз да анан айылда жүрө албай калдык уялып элдерди карай албай ошол күн дагы эсте калыптыр жакшы андан кийин ал досторуңуздар чыктыбы негизгиси чыгышты баатыр эле чыгышты жакшы ошондон кийин кыз ала качпайм деп ала качпайбыз мындан кийин сүйлөшүп эле алып келебиз бирөө досторубуз ала качабыз десе дагы
Бизге окшоп камалып каласың. Адилет мырза, эстедиңизби? Менде деле ушундай окуяны айтып берем. Менде ушундай. Мен өмүрүмдө ошо эч бир кыз алаачыга катышып көргөн эмесмин, көргөн эмесмин. Балдар болуп тамашалап эле бир айылда баягы кем кыздарды алаачы ойнойбуз. Кыздарды эме кылып шок кылып коркутабыз деп. Ошентип ойнойбуз деп анан кийин. Мейли дагы ошентип эстеп анан. Бир кызды чакырып чыгып, ал кызды алаачтык. Алаачы эле кетип бартасызбы? Тамаша, мен тамашага деп ойлогом. Тамашага деп кетип эле бартасыз, кетип бартасыз. Балдардан суратам, кайга калып бартасыз деп. Кыз кыйкырып атат. Анан бизде айылда Чайек деген жер бар. Жумгалда. Ошол жака кетип калдык. Кетип анан ал кызды алып кирип, кыйкырып, өкүртүп эле алып кирип отурушту. Мен тамашага деп ойлогом мененчи. Чын эле отуруп алгам. Ошол нерсеге өзүм таң калгам. Анан кайра тамаша деп ойлоп жүрүп анан чындык экенин билгенде ал кызды кайра куткарганга барган жоксузбу? Бар жаныбызда дос балдар айттым бая болушкан жок эми. Жаныңда баары дос балдарың болсо анан башка бирөөлөр болсо го эми куткармак. Мейли эми бактылуу болсун деген турбайсызбы? Эми сизден кийинки коногубузга суроо болсун. Буга убактыңыз эми болду болуш керек, шайра жана эле эскертти эле. Кийинки конокко мен жардамдашпайчы, эмне бер эле кандай суроо эле только суроо эле эмне эле мындай мүмкүн болушунча оорураак суроо болсо кийинки коногубузду дагы кичине кыйнайт элек. Ооба, бизди ойлондургандай кылды. Мүмкүн логикалык суроо берип көргүлө, бирок жообун калтыра кеткиле бизге, анан биз дагы ушундай болду экен жокпу деп калып калбайлы. Таппадыңыз деп коеппа. Эми сен конок болуп келип атасың, Адилет, өзүң айтасың го дейм. Жок, жардамдашып койду деп атпаймынбы? Эмне техничный сатайын деп эле окшошпой калды. Микрофон алыс болгондон кийин сүйлөшмөкпүз. Ошондон эми өзүң эле айт. Адилет Үмүтбековдун суроосу дейт да тиги кийинки келген конок. Жок, окшоп билип атам, ошо кандай суроо берерин билбей атам. Кайсыл темада суроо бергиңиз келип атат? Логикалык сурообу, же балким чыгармачылыгына байланыштуу сурообу, же балким өзүнүн жеке жашоосуна байланыштуу суроо бергиңиз келип жатабы? Ал ырчыны мен билсем болбойт а? Билбейм да. Ал ырчы ким болорун? Мүмкүн ырчы да болбой калса, мүмкүн актер болоттур, же билбейм, бийчи болоттур. Чыгармачылыкка тиешеси бар адам келет буюрса. Кайсыл темада суроо бергиңиз келип атат, ошону айтыңыз, мен сизге жардам берейин. Бул жашоодо кандай десем эмне жакшы нерселер болду деген сыяктуу бир суроо берели. Жашооңуздагы эң жагымдуу көз ирмемдер деген суроосун да. Адилет Үмүтбековдун суроосу даяр, буюрса кийинки аптада келе турчу коногубуз дал ушул суроого кандай жооп берет аны чогуу болмокчубуз. Эми ушуну менен баягы сонун чыкты. Убакыт учкан самолет деп атайын. Автопортреттен дагы өзүбүздөн убакыт учкан куш деген сөздү бурмалап өзүбүздүн сөз кылып алганбыз. Эми сизге эркин микрофон дейли. 16:54. Сиздерге чоң рахмат. Сиздердин ишиңиздерге да ийгилик каалайм. Кыргыз элине тынчтык каалайм. Кыргыз эмес, башка өлкөдө өнүккөн өлкөлөрдүн бирине кирип, катарына кошулуп тынч жашоодо жашайлы деп. Ошо кыргыз элим аман болсун. Сиздерге да чоң рахмат. Ийгилик каалайм сиздерге да. Урмат мырза. Адилет айткандай, дагы бир жолу сиздерге дагы чоң рахмат. Манас радиосу өркүндөп өсө берсин. Ар дайым ушул радиодо чыгармачылыктагы адамдар чыгармаларын тартуулап жүрө берсин. Жана ошондой эле кыргыз элибизге өнүп өсүшүн каалайбыз. Жана ошондой эле ушул даражага жеткирип тарбиялаган өзүбүздүн ата энебизге дагы чоң рахмат айтабыз. Угармандарга, Манас радиосуна. Жана ошондой эле ошол бизге дагы үлгү болуп бизди билбеген нерселерди үйрөтүп келаткан кыргыз эли акын болуп калат да. Тимур Салиев деген байкебиз бар. Ошол байкеге дагы салам айтып кетели. Дагы салам жолдосоңуздар болот дагы. Ошо. Бишкектегилерге салам, айылдагыларга салам. Армандарым бар. Кошуналарыма салам. Бардыгына, айылдаштарыма салам.
Биз дагы сиздерге ийгилик каалайбыз, Адилет мырзам, Урмат мырзам. Мындан кийинки чыгармачылык жолуңуздар даңгыр жол болсун, шыр жүрсүн жана сиздерден көп-көп жаңы ырларды күтөбүз. Буйруса Манас радиосунан жаңырат деген ишенчтебиз. Сиздер менен бир саат алкагында Жомарт Шайдылдаев жана Шайыр Бакытбекова автопортрет уктуруусунда алып баруучулук милдетти аткарды. Ал эми бизде конокто Адилет Үмүтбеков жана анын продюсери Урмат Искенов. Чоң рахмат. Албетте, мен дагы өзүмдүн атыман, жок, өзүмдүн атыман эмес, жалпы эле Манас радиосунун жамаатынын атынан бүгүнкү атайын коногубуз болуп, өзүнүн убактысын аябастан келип берген мукам үндүү Адилет Үмүтбековго ыраазычылык билдирели. Жана ошондой эле аны менен баягы достуктун арабасын айдап, чогуу бирге келаткан экөөнүн ою эмнеде болбосун бир жерден чыккан досу Урмат Искеновго дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Экөөңүздөрдүн достугуңуздар үзүлбөсүн, күйөрмандарыңар көбөйө берсин, төрт критерийге дал келген келиңиз эртерээк табылсын дейли дагы. Бүгүнкү эфирибизди ушуну менен жабык деп жарыялайбыз. Чоң рахмат сиздерге. Сиздерге рахмат биринчиден. Экинчиден, автопортрет сиздер менен коштошпойт. А, жок, бүгүн коштошот. Манас радиосу сиздер менен коштошпойт. Мен толкундан баштадым өзүнчө эле. Кийинки шейшемби күнү ушканча сак саламатта туруңуздар. Башканы коюп Манастык ийгиликсиздер. Рахмат сиздерге.